Мен мыйзам боюнча мен отказ кылбайм. Адамдык сапат. Сен болбосо, сен башка Ал тергөөчүгө айтпайсыңарбы аны? Тергөөчүгө айтпайсыңарбы? Ошо мен жашаган. Туура түшүнүңүздөр, мен чечпейм аны. Мен отказ албайм. Ушундай кыйын болсоңор, мына кыйын прокурор таппайсыңарбы? Таба турган. Жүрбөйбү, ана 7-8 прокурор жүрбөйбү ошо? Өлтүргөн адам бирөө. Урушуп, заместительдери карап турган ошо. Өлтүргөн адам бирөө болот. Ушундай кыйын экенсиңер, айтпайсыңар, мына ошо прокурорлор чакырсын, сурасын деп. Мен дагы чындыкты каалайм. Айтса, ошо. Мен канча жолу айтып атам тергөөчүгө: чакыр муңорду, чакыр. Кантип эле 8 адам башталган эме болуп. А эмнеге бойдон алат? Биринчи ушуну айтпайбы? Мен ходатайство жаза берип уже чарчадым. Акчасын алып, билип алып аткан силер айтпайсызбы, ошо калкка айт, ошону алып келсин. Ошо алты прокурорду чакыра албайт, чакыра албайт. Канча жолу иттештирсин дагы. Барбы? Мен өзүм менен колго барам. Мен жооп берип атам. Булар. Өзү сенин башыңа келет. Интересно. Биздин башыбыздан сенин башыңа келиш керек экен. Силер кайра бизди коркутуп атасыңар. Жеп кой, бул адвокат ишини аткарып атат. Ишини туура аткарсын. Ой, алты жети прокурор туура аткарып атабы ишини? Өлтүрүп коюп, качып жүрсө, олар туура аткарып атабы ишини? Ой, эмнеге ошол прокурорлор дагы чогуу жерге келип жооп берсин деп айтпайсың? Кече балаңар очный ставкада жолугушууда айта алган жокко, олар бетин тиктей алган жокко. Антип турса, кантип айтат? Жети карышкырга бир улакты салып бергендей болуп атат. Кудай бар бардыгыбыздын төбөбүздө, бардыгыбыз мусулман адамбыз, орозо айттарда турабыз. Эмнеге акыйкаттыкты талап кылбайбыз? Чечпейби, сот чечет. Эмнеге акыйкаттыкты талап кылбайбыз? Эгерде ошо жети желмогуздун ордуна жети жөнөкөй адам болгондо, азыр түрмөдө отурат эле, түрмөдө отурат эле азыр. Эмне, ошо жети желмогузду дагы чогуу камап сурабайт? Ошо жети желмогуз биринчи келиш керек, ошондон анан кийин өлгөн адам табылат. Бакырасың да, бакырбайсыңбы? Бейкүнөө бирөөдү камап койсо, силер дагы күйүп атасыңар, биз дагы күйүп атабыз. Өлтүргөн адамдар ортодо жыргап, оозуларга акчаны тыгып, жыргап жүрөт. Булар бир жылдан кийин дагы бир жерге барып, прокурор бир бала болуп, бизге окшогондордун көбүнүн канын шорот булар.